Надира Сындаршында айтсаңыз, бул курулуш иштери качан башталат, качан бүтөт? Бул 23-жылы баштайбыз деп атат да. Бүтөт Азыр болот. муну макулдашуу кол коюлары менен ратификациялары менен баштайбыз деп атышат. Бүтүккөн жылы качан бүтөт? Ошо 23-24 деп атышат да. Сөз бүтөт, Эми россиялыктар ушинтип айтып атат, 2 жылдын ичинде бүтүшүбүз керек. Айтайын деген Нарын шаарынын күн батышында Агахан деген фонд 2000-жылдары көп жер алганда өздөштүрөбүз деп. Ушунга чейин өздөштүрбөй келишет. Өзүнүн бир университетин курушту, калган жерин өздөштүрбөй кармап келишет. Ушундай кайталанып калбайбы? Бул эми эки өкмөт аралык келишим болуп атат да. Жогорку деңгээл. Анан андай болбош керек. Рахмат, ошону жакшылап карап койсоңуз. Андан тышкары эмгек кызматкерлери, мугалимдер, сыналар каяктан келет? Россиядан келеби? Россия Федерациясы анан биздики. Биздикилер болот, Ооба, сөзсүз биздикилер дагы. Анткени Кыргызстан тарыхы, мекен таануу, кыргыз тили, кыргыз адабияты, жана биздин стандарт боюнча предметтерди россиялыктар сабак бере албайт. Ага Кыргызстандын гана мугалимдери сабак бере алат. Ошон үчүн эки жактан тең болот да. Россия Федерациясынан анан бизден дагы мугалимдер. Бул окуу жайлар жатак окуу жайлар болобу? Ошону алар айтып атышат да. Эки вариант деп атышат азыр. Же жанагы жер участогунда кенен болуп калса, балким ошол жерге кошумча курушабы. Же жана аренда кылабызбы дейт ошо. Мисалы, ар кайсы жерде ошо мугалимдергечи. Өздөрү Россия тарап төлөп берет экен да аны. Рахмат. Жатак окуу жай болуп калса, сырттан балдар алышабы же ошол эле шаардын балдарын алышабы, ошо айылдын балдарын алышабы? Эми ошол мисалы Ош областында азырынча ошо жердеги жакын алып келе тургандар болот да. Ал эми кийинчерээк ошо жатаканасын ойлонуп атышат азыр. Азырынча. Кийинчерээк биз Нарын шаарынын күн чыгышына ургандап, жерди бердик, жакшы, колдойбуз, куруп берсин. Бирок өзүбүздүн Нарын шаарынын балдары ошол жакта окуй албай калбайбы? Кийинчерээк. Ошол жактан келип калбайбы? Жок, Нарын шаарындагылар гана окуйт ошол жердегилер. Рахмат.